Тилек Жакшылыков Талдыбулак айылынын тургуну. Быйыл дыйкандын үлүш жериндеги көп жылдык чөбү жакшы болуп кубандырган. Мындан тышкары дыйкан арпадан дагы мол түшүм алган. Айтымында быйыл Россиядан келген сапаттуу үрөөндөн алып эккен. Үрөөн мамлекет тараптан камсыздалып, 4% менен 2 жылга насыяга берилген. Быйыл негизи той жакшы болду. Сугарбай эле арпаны чабып алдык негизи. Россиядан келген урукту алганбыз. Жакшы эле экен. Кирменина 1 гектардан 4 тонна алдык го дейм. Чөптүн түшүмү да жакшы болду быйыл. Биринчи абыктан 5 гектардан 1,5 мың түк алдык. Ал экинчи абыгы 450-500 жакын түк бар. Быйыл Талас областынын дыйкандары кылкандуу дан эгиндерин салыштырмалуу көп айдашкан. Жалпы област боюнча 11300 гектар эгилген. Анын 8405 гектары бугдай, калганы арпа. Дыйкандардын түшүмү дагы жылдагыдан быйыл жакшы болду. Салыштырмалуу бугдайдан 7-8 центнерге түшүмдүүлүк жогору болду. Арпадан эле 7-8 центнерге түшүмдүүлүк жогору болду. 2021-ге караганда. Бунун эң негизги себептери болуп, бул Россия Федерациясынан келген үрөөндөр себилди көбүнчө. Ошонун негизинен да бул түшүмдүүлүк жогору болду да. Быйыл дыйкандардын төп бурчагынын түшүмү орто болду. Жалпы облус боюнча дыйкандардын аракети менен 81 000 тонна бурчактын түшүмү жыйналды. Дыйкандардын бурчагын ишкерлер сапатына жараша сатып алышууда. Дыйканда кымбатыраак саткысы келет. Анан айтат, мен фасоль ири, чоңураак, эми өйдө көтөрүп бербейсиңби дейт. Анан багы дыйкандын көзүнө чоң көрүнгөнү менен багы элей келгенде кээ бирлер майда чыгып калат. Аны көтөрө албай каласың. Эгер айтып аткандай болуп өйдө ири болуп калса, анда баасын өйдө кылып алып кете берсиң. Ошо моменттер болот да дайыма. Рыноктун ичинде фасолдор канчалык азыраак болсо, баалар да өйдө кетет. Учурда кампалар бурчактын лопатка сортунун килограммын дыйкандардан 114 сомго чейин сатып алышууда. Баа бурчактын сапатына жараша чечилет. Таластын бурчагы Европа өлкөлөрүнө экспорттолууда. Экспортко жылдын башынан бери 50 000 тонна чыкты. Ал эми жаңы 2022-жылдын түшүмүнөн 18 000 тонна экспорттолду. Бүгүнкү күндө 62 ишкер экспорт менен алектенип атат. Негизинен бир 30 жакын мамлекетке экспортко чыгып атат. Быйыл Таласта кант кызылчасынын аянты 200 гектарга өскөн. Жалпы област боюнча 617 гектар кант кызылчасы айдалган. Учурда анын 26 000 тоннасы жыйналды. Дыйкандар кызылчаны облустагы 2 пунктка алып барып, жылдагыдан жогору сатышууда. 26 000 тоннанын 2 000 тоннасы Актөбө кант заводуна түштү. Калганды Кайыңды кантка Маймак аркылуу кетти. Анан бүгүнкү күндө негизинен дийин алып бүтө жасап калды. Бакаятта Манас райондору бүттү, Кара-Бура району ушу 1-2 күн ичинде бүтөт. Жакынкы күндөрү кант кызылчасынын акыркы түшүмдөрү жыйналып бүткөнү калды. Белгилей кетсек, келаткан жылда дагы кант кызылчасынын аянттары кеңейиши күтүлүүдө. Нурсултан Курманбеков, Бексултан Рахатбек уулу, Талас облусу.